Assalamu alaikum, maşına keç kanalın görücüleri ve yazılıcıları. Kutman günümüzdür menen, o şarında çapılaq Una Bazarının video tartını ulan tudağız. Nexia, Avanta 1-2, Lanos Unaların tartkan hareket çasayız bu videoda. Bugün 31 dekabr 2023 yıl. Aptakın gecek şemde. Nexia 1'den başlayırsak, bu ası taktalan Unaların görsötüm albette. 2005 mi? Aha. Kaça da otasın ar? 150? 150 min so. Çat, şunu çat, şunu göstereli. Nexia 1. Rusya temir numarında tumanikler var. Tümülükler kuşku. 2005 1.6 130 minge beri üründü otur. Kondisyoner var eken ha. Aynekleri jönökö aylanmada. Гидравлика бару? Жок экен ha. Бир кондиционер бар экен да. 130 миңге бери берем деди. Аванта 1. Басы канча болду? Жазылып турат ha. 170 миң сом. 1995. Эсин байланыш номери 774 54 54 95 номеринде. Гидравлика, электропакет, кондиционер бар. Ланос қанша болды атқан? 250. 250 мың сом. Ланос 2, Украина. 2007 1.5. Комплектациясын көрөлү. Полный бар. Алдын кайнектери электро көтөрүштү, чыканак тирегичи бар. Так. Алдын отургучтардын жылытуусу да бар экен. Айдоочу да коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар, гидравлика бар, комплектация жакшы. Кузовной иштери бар экен, а? Аркалар чийилип калыптыр. Парктрониктер. Ходовой бардыгы жасалган. Ходовойлору жасалган деп атат. Öyle. Nexia 1. 2006 1.6 210 000 som. Так, Nexia 2 tumanikler var. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган диштерде протекторлору жакшы болду. 2009 1.5 алмашуу жолу бар деп жазып койгон. Баасы канча болду экен? 230 000. Жөнөкөй окшойт, а? Механика, ооба, просто. Жөнөкөй комплектацияда. 230 000 дейт бирок. Nexia 1. 1995 Корея алып калат 1.5 120 000 сом. Гидравлика, электропакет, кондиционер, туманниктер бар Кореяда. Так, мына жерде Nexia 2 машина кейжи. Широкий туманниктер да. 2008 1.6 270 000 сом. Комплектация кандай экен көрсөтүп ала. Электропакет, кондиционер да барбы? Бар экен, анда максималдуу комплектацияда. Гидравлика. Мына жерден мындай күчүк. Жокпу? Жооп жатат. О, Аванта 2. Хундай Аванта 2.
басын сұрап болучу. 2000-чи жылы чыгарылган 1.6. Канчада отасыңар? 230 000. Айдоочуда болду. Коопсуздук жаздыгы бар. Электропакет. Кондиционер. Телефон кагазы ылдыйга түшүп калганбы же атайын жазган эмеспи? Кыскасы номери көрүнбөдү. Nexia 2 Россия темир номеринде экен, а? О, транзит. 2010 транзитпи же бул эмеби? Транзитпи? А, транзит экен, ооба, туура. Темир номерге окшоп көрүнүп тур. 160 000 деп жазыптыр, транзит болсо. В принципе, карап көрөлүк. Ооба, ошо. Кузовной иштер бар экен, бул дагы көнчөсү мына арка, парокторо. 5000 сомдун иши бар. Жабыркайт биринчи. Анан комплектациясына карал. Жөнөкөй экен а же гидравлика барбы? 25 гидравлика. Гидравлика барбы? Гидравлика бар экен анда. Жакшы. 25 000 соту бар. Бир иласы бар алды кошо. Колго тер басын айтып койлу, канчага берип бересиңер? 150 га? 150 000 сомго берип берем дейт. Эн саткан болору да. Болору мен өтүп кириш керек. Ланосту канчада отасыздар? 230 000. Украина 2008 1.5. Сигнализация бар окшойт, а? Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер барбы? Жок экен. Кондиционер жок. Гидравлика бар болсо керек, а? Бар. Фаркоп бар. А, берип алдырмаган. Канча болуп атат? Дабир Ланос, Украина. 250 000 сом бул дагы. 2006 1.5. Тейлөө китепчеси дагы бар экен. Туманниктер, дөңгөлөктөрү алдыңкылары кышкы. Арканкылары жайкы ушундай куйулган дисктерде. Алдыңкы айнектер самодельный электро көтөргүч кылган экен. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Кондиционер жок. Төрөлө. Кызыл түстөгү Ланос. 2008 1.5. Басы канча болуп атат экен? 300 адам. 300 000 сом. Бунда кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтү. Комплектациясы жакшыраак экен. Ланос бул Корея. Ушуну көрөлү. 1998 1.5. Ассалому алейкум. Канчада отасыңар? 190 да отасыз. 190 000 болду. Кореяда комплектация жакшы болот. Ланос. Эки миң сегиз бир беш гидравлика, электропакет, кондиционер бары иштейт. 210 миң сом. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар экен. Мында комплектациясы жакшы. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы. Липучкада экен. Ланос канчада отасыңар? Заза экен, а? Канчада отасыңар? 190 000 сом. 2010. А, бунда комплектация жөнөкөй эле, а? Жөнөкөй экен. Гидравлика барбы? Анда жакшы.
минималды комплектацияда. Гидравлика бар экен. Анан чыкканак тирегиши да бар заводчо. Nexia 1. 2002 1.5 170 000 сом. Жөнөкөй экен, а? Жөнөкөй комплектация. Гидравлика барбы? А, бар экен. Минималды комплектация. А, бул жерде Nexia 2 турат. Кичинекей туманниктерде 300 000 сом. 2012 1.5. Комплектациясын карап болду. Так, жөнөкөй экен. Жөнөкөй. Чыканак тирегиштери коюлган.